Арыбаңыздар, урматтуу «Беспредел» медиа порталынын көрүүчүлөрү! Кызматыңыздарда Кайрат Кенжебаев. Бүгүнкү чыгарылышта биз эки суроого жооп тапканга аракет кылабыз. Кандай суроо десеңиз, биринчиси: Кыргызстанда үлкөн чиновник болуп туруп, мамлекетке же калаа бийлигине таандык жерлерди сатып, кантип байыса болот? Экинчи суроо: Бишкектин Так чордонунда Жогорку Кеңештин жанындагы сейил бактын жери кантип жеке колдорго өтүп жада калса, көп кабаттуу үй салынып кетет? Бүгүнкү иликтөөдө сөз боло турган курулуштар дал ушул эки объект. Бирөөсү Жогорку Кеңештин жанындагы Панфилов сейил багына салынган имарат, экинчиси жаңы салынып жаткан ак үйдүн жанында, тагыраагы Самойленко 4В дарегинде жайгашкан курулуш комплекси. Эки курулуштун окшоштуктары арбын. Маселен, экөө тең мамлекеттин жери болгон, бирок кийинчерээк Холод жеке фирмасына өтүп кеткен. Экөөнүн тең башы чырдан арылбай келет. Мындай алтын квадраттагы жерлерди өзүнүн жеке менчигине өткөргөн Холод фирмасы кимге таандык? 2018-жылы жарыяланган маалыматтарга ылайык, директору Сулейманова Гүлмира Токтосыновна, ал эми ЖЧКнын мүчөлөрү катары Сатыбек Жуманалиев жана Сулайманова Шахида Токтосыновна көрсөтүлгөн. Булар кимдер десеңиз, ал Жогорку Кеңештин эки жолку чакырылышынын депутаты Бахадыр Сулеймановдун туугандары. Эки жер тилкеси тең Холод ЖЧКсына 2004-2005 жылдары өткөн. Ал эми 2003-2005 жылдары Бахадыр Сулейманов мамлекеттик сатып алуулар жана материалдык резервдер боюнча мамлекеттик комиссиянын төрагасы болгон. Бул жерде кандайдыр бир байланыш болушу мүмкүн деп биз ойлойбуз, бирок бул божомол гана. Биринчи объект — Жогорку Кеңештин жанындагы Панфилов сейил багында жайгашкан жер тилкеси. Өзүңүздөр көрүп турган бул көп кабаттуу үйдүн капталында Жогорку Кеңеш болсо, алдында Россия кинотеатры турат. 2018-жылы 24 KG маалымат агенттиги жарыялаган журналисттик иликтөөгө ылайык, Холод фирмасы бул участокду 2004-жылы Бишкек мэриясынын токтому менен 49 жылга ижарага алган. 2007-жылы болсо Ливерпуль ЖЧКсына саткан. Ал эми курулуштун иш проектисин Елизавета фирмасы жүргүзгөн. Бул фирмалар, көпчүлүккө маалым болгондой, Бишкектин экс мэри Азиз Суракматовдун жакындарына таандык. Бул курулуш жүрүп жатканда коомчулуктун көңүл чордонунда болгон. Жада калса, Жогорку Кеңештин жыйынында депутаттар маселе көтөрүп чыгып, Бишкектеги башаламан курулуштарды сындашкан. Бирок акчаң жана таанышың күчтүү болсо, таңкасың дегендей, коомчулуктун, жарандык активисттердин, депутаттардын акыр аягы мыйзамды дагы уруп ойнобой, ак үйдүн жанына көп кабаттуу үй салып койсоң болот. Албетте, жерди саткан фирманын ээлеринин тууганы Жогорку Кеңештин эки жолку депутаты Бахадыр Сулейманов болсо, сатып алган фирмага ээлик кылгандар экс мэр жана мурдагы депутат Азиз Суракматовдун жакындары. Тамашалап айтканда, не дей аласың, тууган? Не дей аласың, брат, не дей аласың, брат. 24 KG маалымат агенттиги жарыялаган маалыматта калаа бийлиги курулуш жүргүзүүгө тыюу салынган жерлердеги объектилер сүрдүрүлө тургандыгын билдиришкен. Бирок арадан 5 жыл өттү. Көп кабаттуу үйдүн курулушу алда качан аяктап, эч нерсе болбой эле турат. Земля, на которой построено это здание, входит в охранную зону номер 1. Согласно ПДП, который разрабатывали, вот эта охранная зона была белым пятном. То есть там вообще ничего нельзя строить. Это раз. Зная вот это все, мы выступали против строительства, но, к сожалению. Это же парковая зона. Это, во-первых, парковая зона, во-вторых, и самое главное, что это стратегический объект рядом, понимаете, Белый дом. Естественно, строится многоэтажное здание прям возле Белого дома тоже немножечко неверно, да? Поэтому мы выступали против, но вы же видите, оно до сих пор стоит, это здание, потому что в этой сфере у нас вертятся большие деньги, и те, у кого есть деньги, могут даже в охранной зоне строить вот такие здания. Поэтому это очень печально. Это говорит о том, что у нас система защиты общественных пространств практически не работает. У нас есть документы, что это парковая зона, территория парка имени Панфилова. Там Сулайманов и Суракматов. Вы экс-мэр и экс-депутат, да? Сильные мира всего. Ушул жерден калаа бийлигине кайрылгым келет. Карапайым калктын эле мүлкүн баса калып, кичи бизнестерди, анча мынча жолго чыгып кеткендерди чыркыратып буза бербей, ушундай оркойгон мыйзам бузуулар менен Ак үйдүн жанына, сейил бактын ичине салып алгандарга да чара көрсөңөр, жакшы болор эле. Бул ишти териштирген прокуратура жана башка укук коргоо органдары жерди 49 жылга ижарага алып, сатып жиберген Холод фирмасына кандай чараларды көргөнү боюнча бизде так маалымат жок. Эми экинчи объектке келе турган болсок, бул көздүн жоосун алган көп кабаттуу үй жогоруда айткандай Самойленко 4В дарегинде жайгашкан, учурда Ысык Көл мейманканасынын ордуна салынып жаткан жаңы Ак үйгө кошуна десек болот. Бул үй салынган 43 сотук жер тилкеси дагы Холод фирмасына таандык болгон. Ал эми тарыхына келсек, 1992-жылдын 30-декабрында мамлекеттик мүлк фондунан Шабдан акционердик коому сатып алат. Бирок 2002-жылы кредиттик келишимди аткара албай калгандыгына байланыштуу Шабдан Ата ЖЧКсы күрөө катары Энергобанкка өткөрүп берген. Бирок мэриянын 2003-жылдын 8-сентябрындагы токтомуна ылайык, бул жер тилкеси Энергобанкка 49 жылга ижарага берилген. Ал эми 2004-жылдын 3-февралында Энергобанк Холод ЖЧКсына саткан. Негедир Бахадыр Сулаймановдун туугандары ээлик кылган бул фирма кезинде жалаң майлуу сүттүү райондордон жер тилкелерин өз менчигине чыгарган. Үйдү курулушу жана жайгашкан жери кимдин гана болбосун көңүлүн өзүнө бурат. Бирок бул объекттин чыры далай адамдын түн уйкусун качырып, жегенин желим, ичкенин ирин кылды көрүнөт. Айрымдары өмүрү менен кош айтышты. Холод фирмасына таандык болгон бул жер тилкеси кийинчерээк, айрым үлүшчүлөрдүн айтымында, Таалайбек Ташиев аттуу жаранга катталган. Айрым үлүшчүлөрдүн айтымында, Таалайбек Ташиев экс депутат Бахадыр Сүлеймановдун өкүл баласы. Через свои каналы ГРСден пробивать этсек, жер Максаттын үстүндө эмес, Ташиевдин үстүндө болуп чыкты. Анан Ташиев ким экенин билдиңерби? Ташиевдин кийинчерээк, анан кийин өзү Максат мынтип айтты: «Бул жерди мен бир чиновниктен, биздин улуту эмес, башка улуттуу бир чиновниктен алгам. Ошого мен до конца карызымды бере элек болчумун. Ал чиновниктин аппетити эме, убакыт өткөн сайын разыгрываться этип, менден хочет отжать вообще уже дополнительно квадратура бермей, эме, могу магазинди, үч этажда магазинди менден тартып алгысы келип атат». Акыр аягы уруш талаш менен ошол договорго макул болуп коюп, акчаны чогултуп бердик. Анан бир аз убакыт өтпөй эле, бир 2 жумабы, эсимде жок, аны эстеш керек, бир күнү эле Калыков баарыбызды чогултту. Объектке чогултуп туруп айтты: «Мен азыр мына кечээ эле жолугуп келдим Сулаймановго. Ал ошондой шарт коюп атат: Жолдошбековду отургузбасаңар түрмөгө, мен договордон баш тартам, расторжение». Нурбек Калыков чогултуп айтып атабы? Ал ошол айтып атат. Ошол маалдан баштап мен ошо каршы чыккам.